Кыргызстанда жашаган Мариф Даюбов Россиянын жараны. Ал эки өлкө ортосунда байма-бай каттап турат. Поезд менен сапарга чыгууну жактырган жүргүнчүгө темир жол транспортунун үзгүлтүккө учурашы ыңгайсыздык жараткан. Орус жараны кайра жанданган каттамга биринчилерден болуп билет сатып алып мекенине жолго чыкты. Мен ар дайым поезд менен каттайм. Качан ачылат деп 2 жылдан ашык убакыт күттүм. Интернеттен окуп алып абдан куандым. ПЧР документимди даярдагам. Билетти 13 жарым миң сомго сатып алдым. Баары даяр. Ортодон унаа менен Россияга барып келем деп абдан кыйналгам. Мага поезд менен жүргөн ыңгайлуу. Темир жол транспорту жүрбөй турганда поездде иштеген кызматкерлердин жумушу дагы токтогон. Тыныгуу маалында жүргүнчүлөргө шарт түзүү максатында жаңылоо жумуштары жасалган. 2 жарым жылда бизге үйдө бош отурдук, күттүк, чыдамсыздык менен аябай. Айлыгыбыз жүрүп атты, биздин руководство төлөп берип атты айлыгыбызды үйдө жаткан кезде. Ортодон биздин руководство инвентар, то есть бизди пассажирга бере турган билеолор берилет, постельный билео, ошонубуз жаңы, матрастарыбыз жаңы, чехол, корсажка деп айтылат, эми жастык кап, ошолордун баары жаңы берилген. Эл аралык багыттагы каттам 2020 жылы 17 мартта токтогон. 2 жылдан соң 6 июнда Кыргызстандын Россияга темир жол багыты кайра жанданып, Бишкектен Казан шаарына алгачкы поезд жүрүшү жолго чыкты. Көпкө созулган тыныгуудан кийин 921 жүргүнчү сапар алды. Жолдо Казакстанда ковид боюнча тапшырган тест жана оору чыккан жок деген жыйынтык керек болот. Ал эми Россия ЕИБге мүчө өлкөлөрдөн андай талап кылбайт. Кайрылуучту биз жооп берип аттык, анткени бул биз тараптан гана чечилбеген маселе экен. Бул деген Россия Федерациясынан, Казакстан Республикасынан чечиле турган маселе экен да, компетенттүү органдардын негизинде да бул чечиле турган маселе. 72 саат өтпөгөн ПЦР тести болуш керек Казакстан тарап талап кылууда бүгүнкү күндө. Может, ал талаптарды алып деле алып коюшту мүмкүн да жакын арада. Эми азыркы күнкү талап ошондой. 8 июнда Самара, 9 июнда Новосибирск шаарларында каттам башталат. Темир жол аркылуу каттам алыста эмгектенип жүргөн мекендештерибиз үчүн бир топ ыңгайлуу. Уланбек Тиханбаев, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.